Абасы таза, салкын жайдан, тагыраагы Бишкек шаарынын өйдө тарабы, Беш Күнгөйдөн 7,5 сотук жер аянтында жайгашкан үй шашылыш түрдө сатууга чыкты, туугандар. Баардык документтери так таза, колдо, суу, свети бар. Баасы 145 000 доллар, кеми бар деди, туугандар. Бул жерге келүүнүн дарегин айта турган болсок, Беш Күнгөйдүн централдык жолунан эле түп түз өйдөнү көздөй келесиздер дагы, кайра сол тарапка Кенжекулов Марат көчөсү менен бурулуп туруп, 250-300 метр жүрсөңүздөр, кайра сол тарапка ушул биз турган Асанкулов Азиз көчөсүнө бурулуп, 20-дарекке келесиздер, туугандар. Өтө сонун, баардык документтери так таза, колдо, туура төрт чарчы формадагы 7,5 сотук жер аянтында жайгашкан. Көчө тарабы пескоблок менен тосулган, дарбаза, калиткалары орнотулган. Анан бул тарабында болсо киргенде эле бийик болуп навеси жасалган, туугандар. Навестин астына бир эки унааны кенен токтотсоңуздар болот. Бул жагында толук жашоо шарты бар, азыркы учурда үйү бар. Анан үйүнүн артынан болсо топкасына өтсөңүздөр дагы болот. Үйдүн жалпы жылытуу системасы отопление менен, кааласаңыздар көмүр менен же болбосо электр энергиясы менен жылууласаңыздар дагы болот үйдү. Бул жак тарабында бош орундугу турат. Бул жагына очоккана, склад, кошумча курулуштарды ушул тарапка курсаңыздар болот экен. Анан бул жак тарабы болсо азыркы учурда бош турат. Бак дарактарды эккен, бул жагында бак дарактар дагы баардыгы мөмөгө кирген. Негизинен бул жердин ээси ушул жерге чоң бир особняк салам деген экен. Эгерде сиздер алып кала турган болсоңуздар, ушул жерге бир чоң үйдү салсаңыздар болот. Эң негизгиси, чек аралары баардыгы так. Бул жагынан кошуналар менен болгон ортолуктар баардыгы забор менен тосулган. Негизинен бул жерге үй сала турган болсоңуздар, бул тарапты каратып, күнгөй бет кылып салсаңыздар болот экен, туугандар. Ушундай кенен 7,5 сотук менен үй издеген дос тууган тааныштар болсо, ушул видеону жиберип коюңуздар, мүмкүн, видео пайдалуу болуп калат. Азыр эми ушул чоң үйдү салганча, эми бул тарабына сиздер бул жагындагы ушул үйдө жашап турсаңыздар болот. Бул үйдүн ичинде дагы толук жашоо шарты бар. Жүрүңүздөр, бир катар сиздерге ичине кирип көрсөтөлү. Бул жерге негизги эшигине ушундай темир бронь эшиги коюлган. Киргенде эле бул жер пут чечме жайы, бул тарабынан пластик терезеси, жылытуу батарейкасы, сырткы кийимдерди илгени вешалкасы, астында тумбочкасы, бут кийимдерди салып койгону. Туш тарапта болсо чакан болгон бир бөлмө бар экен. Азыркы учурда жаш бала уктап жатат, акырын сүйлөп сиздерге көрсөтүп коелу. Андан бери бул жака киргенде эле ашкана бөлмөсү ушундай угловой жайгашкан. Ашкана эмеректери, раковинасы, газ плитасы, вытяжкасы менен холодильниги, баардыгы турат, чай иче турган стол, стулдары. Анан бул тарабы болсо спальный бөлмөсү, туугандар. Мынакей, көрдүңүздөр, ТВ зонасы, кийим сала турган шкафтары, баардыгы бар. Ушул жерде чоң үй салганча жашап турсаңыздар болот. Бул жак тарабы болсо жуунуучу бөлмөсү болуп калат. Мынакей, көрдүңүздөр, бул жерде раковина, күзгүсү, стиральный машинкасы. Анан бул тарабы болсо душевой болсо, бул жак тарабы болсо, мынакей, ажаткана бөлмөсү, көрдүңүздөр. Өтө сонун, бул жагында сушилкасы дагы турат, мынакей. Анан негизи ошол жуунуучу бөлмөдө, анан бул жерде кире бериш пут чечме жайында асты кафель болгон, теплый полу бар, туугандар. Мына ушул сиздер көргөн 7,5 сотук жер аянтында жайгашкан үй. Эгерде ушул үй сиздерге жаккан болсо, кызык болсо, ээсинин номерин экранга калтырып койдук. Чалып, сүйлөшүп, келип көрүп, жаккан болсо баалашып алсаңыздар болот. Баасы 145 000 доллар, кеми бар деп шашылыш түрдө сатууга чыкты. Бишкек шаарынын өйдө тарабы, Беш Күнгөй, так дареги Асанкулов Азиз, 20-дарек болуп калат, туугандар. Чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Эгерде ушундай кенен болгон 7,5 сотук жери менен үй издеген дос тууган тааныштарыңыздар болсо, ушул видеону WhatsApp группаларга бөлүшүп коюңуздар. Сиздер менен Тез кабар болду. Жакшы ой пикириңиздерди калтырып, лайктан басып коюңуздар. Ассалому алейкум.